Ыйман Кадырбеков, жаңы жылды жакшы кабар менен баштап атканыбызга Жаратканга шүгүр айталы. Эмне себептен дегенде, кечээ мына Сахарова боюнча туура чечим болгондугу бизге кабарланды. Урматтуу өкмөттүн өкүлү Алмазбек мырза, сизге чоң рахмат. Сөзүбүздү жерге таштабай, аябай катуу контролдоп бердиңиз, протоколдук тапшырманы элчиликке жеткизип бердиңиз. Мурда, билесиз, Сахаровада ошол жерде кезекке туруп, көп функционалдуу миграциялык борбор бар, адамдар 5700 рубльга текшерилчү эле. Эгерде кандайдыр бир ооруда, венерологиялык ооруга шек саналса, 5300 рубльга дарыланат болчу. Анан андан ары барып туруп дагы 18 000 рубльга Ленинский проспектидеги атайын поликлиникада амбулатордук лечениени өтчү болчу. Азыр эми бир гана ошо Сахарованын өзүндө текшерилгенге 5700 рубль кетет экен. Калган, эгерде бир шек саналса же оору чыгып кала турган болсо, акысыз дарылана тургандай чечим кабыл алынды. Ошон үчүн эми жакшы ишти аткаргандарга рахмат айтып коюш керек. Өзүңүзгө рахмат, ошо өкмөткө, Россиянын өкмөтүнө рахмат. Биздин элчиликке дайыма эле сындалып жүрөт, бүгүн жакшы ишин айтып коелу, ушуну айтып коеюн дедим. Также я хочу выразить благодарность нашим российским коллегам, в частности депутатам Государственной Думы господину Калашникову, а также